Көк Арык ГЭС өткөн жылдын 20-августунан баштап курула баштаган. Биздин проект баштаганбыз. Биздин проект боюнча бул курулуш ушул жылдын үчүнчү кварталында бүтүш керек. Бүткөндөн кийин биз 6,7 мегаватт кубаттуулукту чыгара алабыз. Ушул эле Ленин айыл өкмөтүн камсыздандырсак болот. Бул өзүбүздүн эле ички инвестиция, ата мекендик. Бул биздин биринчи ГЭС эмес, биз буга чейин дагы куруп келатабыз. Бизде Сокулукта бир ГЭСибиз бар, ал иштеп атат, ушул убакта учурда иштеп атат. Ошол эле Сокулукта дагы бир ГЭСти баштаганбыз. Деги эле биздин жакынкы 10 жылда кыла турган ишибиз, 20дан ашык проекттерибиз бар. Тиги пандемияга чейин башталган биздин ишибиз. Бул жабдуулар өткөн жылы август айында келген. Өндүрүш бул Кытай Республикасыныкы, активдүү кубаттуулук 1200 киловатт. Ошондо бул айына 700 000 киловаттын тегерегинде электр энергия чыгарабыз. Ошондо биз бир жылга эсептегенде, бир жылда где-то 8,5 миллион киловатт саат электр энергиясы чыгарабыз. Баардык жумуштар бүткөн. Азыр иш кагаздары калды. Ошо келишимдер бүтсө, буюрса, ишке киргизебиз.